урматтуу айымдар жана мырзалар бүгүн дүйнө жүзүндө дүйнөлүк качкындар күнү белгиленип жатат кыргыз республикасы качкындардын маселелерине байланыштуу өзүнө алган милдеттемерлерін так аткарып жатат деп сыймыктануу менен айта алам жылы бириккен улуттар уюмунун ұйым, качкындардын статусу жөнүндө конвенциясына кошулган соң 2002, -2002 жылы борбордук азияда алгачкы болуп кыргыз республикасы қашқындар жөнді мыйзам қабыл алган Біріккен улуттар ұйымының қашқындардың иштери боюнча жогорку комиссарының башкармалыгынын жардамы баткенде мектеп құрылған. Мектептегі 140 кырк жарымы тажик қашқындарының балдары болған. мектепте ошол учурда қашқындардың иштери бойынша жогорку комиссары садака агата айымдын аты коюлуп ал киши өзү 1997 жылдын апрелинде мектепке келип кеткен мүмкүнчүлүктөн пайдаланып 2010 жылқы жылкы июнь окуяларынан кийин кыргызстанга жардам бергени үчүн бириккен улуттар уюмунун качкындар агенттигине ыраазычылыгымды билдирем жаңжалдан жабыркаган 400 миңдей адамга турак жайлар менен документтерин калыбына келтирүүгө жардамдашкан акыркы жылдары качкындар агенттиги жүздөн ашуун тынчтыкты бекемдөөгө багытталган долбоорлорду ишке ашырды баткен облусу боюнча долбоорлор бир шаар жана алты айылдык аймакта ишке ашырылган жыйынтыгында тургундар сугат жана таза суу менен камсыз болуп алгачкы медициналык жардам жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын кызматтары менен пайдаланууга мүмкүнчүлүк алышты бул иш іш... аркылуу качкындар агенттигинин оштогу кеңсесинин мурунку жетекчиси игорь чебанув менен достоштум ал учурда грецияда күн сайын миңдеген качкындарды кабыл алып иштеп жатат Бұл тарық жана маданият жылынын алқағында үркүндүн 100 жылдығын белгилейбиз бир убакта кыргыз эли өзү башпаанек издеп качкандыктан качкындарга карата айкөл мамиле жасап келүүдө Қашқындар агенттігі менен чек арада башпаанек издегендер менен иштөө качкындардын келишине байланыштуу өзгөчө кырдаалга даярдык көрүү жарансыздыкты жоюу сыяктуу маселелер боюнча кызматташтыгыбыз улантабыз терең урматтуо мен, мен жеңіш Разақов Қырғыз Республикасының өкмөтінің баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкілі.